Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Москва шаарынан көрүп жаткан мекендештер жана таксист коллегалар, жалпыңарга салам. Бүгүн 27 декабрь 2023 жыл. МКАДтан Волгоградский проспектке бурулган жерде ТПСтер ушундай жесткий рейдтер жүргүзүп жатат. Мындай рейдтер Москва шаарында баардык эле жеринде болуп атат. Андыктан өзүңөргө сагыраак болуп жүргүлө. В основной төрт нерсени текшерип атат. Биринчиси, бул путевой листти текшерип атат. Путевой листти туура толтургула. Ашыкча путевой листиңер болсо, чөнтөгүңөрдө, машинага салып жүрбөгүлө, этият болгула, ыргытып жүргүлө. Экинчиси, бул регистрацияны текшерип атат. Регистрацияңар обязательно базада болуш керек. Үчүнчүсү, бул машинанын страховкасы. Төртүнчүсү, диагностический карта. Анан фардын жанбаган лампочкаларын карап койгула. Эгер кокус жанбай калган лампочкалар болсо, сразу штраф салып атат. Эгер кимдин баягындай АБСи жанып турса, прямой сразу эле штраф стоянка кылып алып кетип атат. Бул видеону тааныш билиштерге бөлүшүп койгула. Ишиңерге ийгилик, өзүңөргө сак, документке так болгула. Сөзсүз түрдө биздин каналга катталганды унутпагыла. Баарыңарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату.